Менин эң жакшы көргөн маскам бул көлдүн чопосунан жасалган маска. Бул маска эмне менен уникалдуу? Азыр күн ысык, терибиз күнгө аябай жабыркап атат. Ал бизге билинбейт болгондо гана, бир аз карарды, бир аз кургады деп ойлойбуз. Бирок чындыгында картаюу процесстери активдүү жүрүп жатат. Анткени акыркы дерматологиялык макалаларда картаюунун эң биринчи себеби бул күн деп эсептелет. Ошондуктан терини кайра калыбына келиш үчүн көп минералдар керек, антиоксиданттар керек. Ошонун баары биздин чоподон жасалган маскада. Маска 100 миллилитр, то есть бир жылга жетет, кенен жетет. Майлуу, бетиңерди сүйкөп туруп жатып алсаңар болот. Түнү менен уктап, эртең менен турсаңар, териңер свежий, чымыр, апапак, жашынап калып калат. Анын эң негизгиси, картайбайт. Консультация алыш үчүн төмөнкү номерлерге кайрылыңыздар.